Салам, достор, кандайсыздар? Бул жерге email жазабыз, пароль. Бул жерге тийбейбиз. Анан бул жерди басабыз. Анан кирип алгандан кийин бизге ушундай окно ачылат экен, достор. Азыр VIP 0дө турабыз. Биздин балансыбызда 80 доллар турат бонус. Эми VIP 1 алыш үчүн 93 доллар болуш керек экен. Ошондо 13 доллар салып алышыбыз керек. Ал үчүн бул жерге кирип, бул жерден копировать этип алып, азыр ушул адреске акча которобуз. Достор, салып алдык акчаны. Приравнивать этели. Мынакей, балансыбыз 93 доллар болду. Бизге VIP 1 ачылды. VIP 1дин заданиясын аткаралы. Бул жерди басып, эми бул жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. Балансыбызда 247 доллар турат. Бул жерден копировать этип алабыз. Мына, достор, балансыбызда болгон акчаны бул жерге 3 доллар 40 цент деп жазып алдык. Бул жерге USDT TRC 20нын адресин койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Эми, достор, бул жерге кирип, бул жерде 80 доллар бонус берген, бул жерде 13 доллар салынган турат. Бул жерде 12ден 20 мүнөт өткөндө 3 доллар 40 цент чыгарганыбыз турат. Азыр биз Trust Wallet ке кирдик, 247 бар болчу, обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 250 доллар. Могул жерде 3 доллар 40 цент, 12ден 20 мүнөт өткөндө 301 сом келип түштү. Ушул сайттан, достор, сайт акча төлөдү, акчасы чыкты. Бул сайтта VIP алыш үчүн 80 доллар бонус берди. Үстүнө 13 доллар салып, 3 доллар 40 цент чыгарып алдым. Ал эми экинчи 143 экен. Ошондо 143төн 80ди кемитип, калганын салып, күнүнө 18 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки 233 экен. Мындан дагы 80 доллар кемитип, калганын салып, күнүнө 45 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 4 613 доллар. Мындан дагы 80 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 177 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 5 тарифи 1053 доллар экен. Ошондо 80 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 323 доллардан иштесеңиздер болот. Калган VIP тер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Ошол, достор, биз бул сайтка 80 доллар бонус алып, үстүнө 13 доллар салып, 93 долларга VIP алдык, дагы 3 доллар 40 цент чыгарып алдык. Бирок, достор, риск бар. Риск кылам деген адамдар иштеңиздер. Риск бар деп айтсам, акыркы акчаңыздарды салып алдым, андай мындай деп мага жазып жатасыздар. Мен өзүм риск кылып иштеп аткан сайттарды өзүмдүн YouTube каналыма чыгарып атам. Анда иштөө же иштебөөнү адам өзү чечет да. Раз кирдиңиздерби, киргенде баардыгы рискке даяр болуп кириш керек. Мен деле кээ биринде акчам чыкпай калып, кээ биринде ашыгы менен чыгарып алып, ушинтип иштеп жатам. Ошол, достор, эми чеям деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам каттасаңыздар болот, реферал чакырсаңыздар болот. Рефералдан дагы акча түшүп турат. Мынакей, үч уровень менен түшүп турат. Ошондо өзүңүздүн линияңыздан, ал линияңыздын линиясынан, үчүнчү дагы линиядан түшүп турат. Ошондой, достор, бул сайттан өзүңүздөр көргөндөй текшерилди. 80 доллар салып, 80 доллар бонус салып, 13 доллар салып, 3 доллар 40 цент чыгарып алдык. Анан мына подарка турган жер турат го, ошол жерди бассаңыздар, эгерде артыңыздардағы адамдар 63 доллардан өйдө акча салса, бул жерди айлантканга уруксат берет. Айлантып, ушунун айланасындагы 1 доллар түшүшү мүмкүн бонус катары. Анан, достор, бул жерден өзүңүздөрдүн админиңиздер менен байланышсаңыздар болот, эгерде билбей калган жерлериңиздер болсо. Ошол бул жерден тилин өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай сайт экен, достор. Риск бар. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, сунуштабайм. Ушул риск кылам деген гана адамдар болсо иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.